Мирбек мырза, саламатсызбы? Саламатсыз. Сиздин ошол Белес деп аталган Кыргызстандагы эң биринчи автобустарды чыгара турган заводко барып сүйлөшөлү дедик элек, бирок азыркы учурда ал жерде кайрадан мындай модернизация, ремонт иштери жүрүп жаткан экен. Ошондуктан биз сиз менен жолугушууну ушул жерден белгиледик. Анан сурайын дегеним, эң алгач дароо эле азыр коомчулукта мындай өзгөчө шаардыктарды ойлонуп аткан маселенин тегерегинде билгим келет. Жакында Бишкек шаар мэриясы менен ушул сиздердин заводдун ортосунда мэрия заводдорду чыгарган продукцияларды бир сатып алат деген негизде меморандум түзүлгөн экен. Бирок мына бир топ убакыт күн өтүп калды. Эмне болуп атат? Ошол иш ордунан жылчудайбы, деги эле жылып атабы? Саламатсыз. Ошо 2 жума болуп калды. Ошо 2 жума болуп ошо меморандумга 15 февраль ажообуз бизге келип, Карабалта келип кеткенден ошо 10 автобус, 10 троллейбус алып, анан биз айтканбыз ошо 2-3 айдын ичинде жасап берип, анан ошо автобустарды элдин сынагынан өткөрөлүп, анан жакшы болсо, калганда иштешкенге мүмкүнчүлүктөрдү карайлы деген да. Анан ошондон ушу күн болуп, өткөндө ошо 2 жума мурун мэрия менен ошо меморандумга кол коюштук. Биз ошо 10 автобус, мэрия айтты, 10 автобус эмес, 5 автобус ала алабыз деп, ошо 5 автобуска. Анан бул меморандум болуп атат азыр. Анан биз ошо контрактты күтүп атабыз. Жок дегенде контракт болуп, ошо контрактка кол коюлса, анан биз баягы керектүү шаймандарды алып, акырын жумушубузду баштай берсек депчи. Негизи буга чейин февраль айында болсо керек эле, үстүбүздөгү жылы президент ушул сиздердин заводдо болгондо мындай жаңылбасам бир 10 чакта автобусту мамлекет сатып алсын деген оюн пикирин айтты эле. Анан иш эмне үчүн жылбай атат? Бул жерде бир мамлекеттик кызматкерлердин ортосунда мындай кандайдыр бир тоскоолдуктар болуп жатабы? Эмне болуп атат? Жок, мамлекеттик кызматкерлерде тоскоолдук болуп жатат дегенден мындай мен андай ойдо эмесмин да. Себеп дегенде кайсыл мамлекеттик кызматкер деген бул мамлекеттин өсүп өнүгүүсүн ойлогондой. Ушундай адамдар да кантип андай нерсе болбош керек деп, болгон нерсе эле. Андай нерсе да ойлогуңуз да келбейт, Андай нерсе да ойгого да келбейт. Болгон эле жанакы мэрия тараптан бир нече жолу айтылбадыбы, бааңар кымбат болуп атат депчи. Себеп дегенде кымбат баа болуп атат, берки мисалы салыштырмалуу башкалардын арзан болуп атат депчи. Анан бул жерден менин өзүмдүн оюм, андан сырткарда жанакы соцсетте колдонуучулардын жазган комментарийлерин окусаң, баягы бирөө жазыптыр, өткөндө меморандум коюлганда кичине катуураак дейт да. Себеп дегенде булардыкы дейт да, эме дейт, өкөтөн камалат дейт да. Себеп дегенде эмнеге кымбат алып атат? Мэрия ошону кымбат албай, бул жерде мындай болот да. Мэрия биздин мэрия экөөбүздүн ортосунда бир жеңичинен бир сүйлөшүү сыяктуу нерсени жазыптыр да. Ушундай болуп, өкөтөн жоопко тартылат, өкөтөн камалат деп. Анан ал ар бир комментарийге жооп бере албайсың. Анан ушундай мүмкүнчүлүк болуп атканда айтасың да. Себеп дегенде Кытайдын автобусу менен биз жасап аткан Европанын, Американын алдыңкы концерндерден алып жасаган завод сөз кымбат болот да. Кымбатыраак болот. Биз азыр мэрия менен өткөндө да меморандумда сүйлөшүп, 100 автобусту жакын арада алабыз деп 2 күнгө тендер жарыялаганда биз дагы заявкабызды өткөрдүк. Биз дагы ошо бааны ылдыйлаттык колдон келишинче. Баягы биз Белес компаниясы биздин жетишкендигибизди мэрия тарап түшүнбөй атат да. Болгон эле алар да түшүнсө болот. Себеп эмнеге эртеңки күнү баягы текшерүүлөр болуп, эмнеге мисалы Кытайдын автобусу 140 000 болсо, силер булардан мисалы 160 000ден алдыңар, 20 000 евронун кымбат алдыңар десе, булар эмне кылып жооп беребиз деп баягы меморандумду да биз окуп чыксак, ошондо да жоопкерчиликтен коркуп атышат да. Негизи автобустун өзүнүн баштапкы деп коелукпу, чыккан баасы, кеткен чыгымдар жалпысынан канча туруп атат бир автобустун баасы? Бир автобустун баасы жакшы детальдар менен, мисалы дизель автобустары 178 000 евронун тегерегинде болот да. Ушундай эле автобус, бирок российский же китайский мотор менен Россияда $235 000 турат.
235 000 доллар. Биз баягы Россиядан арзан болуп атпайбы? Алда калса арзан болуп атат. Европада болсо мисалы 500 000ге чейин турат да. Анан болгон эле баягы биздин ал дүйнө жүзүндө мисалы Кытай менен эч ким конкурент кыла албайт го. Туура. Алардын саясаты да башка нуктада. Мисалы аларда мамлекеттин колдоосу, аларда элдер жумуш күчтүү сезишет алар. Элдер жумуш орду менен камсыз болсо болду да. Мисалы кереги жок жерге да жол сала берет, болгон эле элди жумуш орду менен камсыз. А биздин мамлекет деңгээли андай эмес да. Ошон үчүн биз жанакы айтып кеттик өткөндө. Биякта жолугушуу болгон Бакыт Төрөбаевдер менен, ошо мэриянын өкүлдөрү менен. Ошондо биз айтканбыз, эми налог жагын бизге жардам бергиле. Себептен ар бир алып келип аткан комплектующийди биз налог төлөп атабыз. Ошол налог мисалы кошулуп атат себестоимостька. Ошондой жагынан жардам бергиле, биз налогду бошотуу же болбосо суммасын азайтуу боюнча. Эми бошотуп койсочу, мисалы налогду алып кирип атканда бошотуп койсо, Кыргызстандын ичинде биз сатканда, мисалы мэрия болсо, мэрия кааласа налог жоголсун, кааласа налогун төлөп алсын. Жанакы налоговый основные средства деген закон бар да, 259 налоговыйдан. Ошонун негизинде мисалы компаниялар, частный перевозчиктер НДС плательщик болсо, налог жок, өзүн ала алат. Ал баягы жакшы болуп атпайбы? 12% ылдый болуп атпайбы баасынан. Анан бөлөк ээсинин территориясынан сатсак, анан налог төлөнүп атат да. Анда налогду ал компаниялар төлөп берип атат бизге. Анан болгон эле биз ажообуз келип кеткенден кийин көптөгөн кабинеттер бизди чакырып, көптөгөн жолугушуулар болуп, Кыргызстандын Жете областынын болгон чоң шаарлардын мэрлеринин баары менен жолугушуп, анан ушул нерселерден айтып берип аттык да. Ушундай бул нерсе азыр баягы Кыргызстан бизди колдош керек болуп атат да. Себеп дегенде өз алдыбызча жанагындай 100 автобус чыгаралык десек, каражатыбыз жетпейт. Көптөгөн миллион долларлар керек. Анан болгондо Кыргызстан анысы деле алып атат. Болгон эле ошону бизден алса. Себептен АБР, ЭБР деп жакында тендер болбоду. Ага биз катыша албайт экенбиз. Себеп дегенде биздин компания 100дөн 200гө жакын автобус чыгарган компания болуш керек экен. Анан 3 жылдан кем эмес иштеген компания болуш керек экен. Анан биз баягы расмий түрүдө официально 2019-жылы жанагы Американын уруксат кагазын алып, биз дүйнөлүк ассоциацияда автопроизводитель деп бизди тааныды да. Значит, баягы 2020-дан баштап биздин убактыбыз кетти да биз. Анан буюрса ошо 1 жыл калды да. 1 жылдын ичинде 100 автобус, 200 автобус чыгарып, мэрияга көргөзүп, бир сынактан өткөрүп алсак, бул АБР менен ЭБР бул бир эле Кыргызстанга эмес, бул дүйнө жүзүнө мисалы сатып берет да. Негизи мисалы ошол эле автобустардычы мэрия мындай сатып албай, мындай сиздерге түркүнчүк деп коеюн, ушундай мамиле кылып жатышынын себеби эмне? Мисалы алардын жанагы атайын бир стандарттарына завод жооп бербей жатабы? Эмне болуп атат да? Ошону дагы түшүндүрүп кетсеңиз. Жок. Башында эме деген сертификатыңар жок деп аткан да. Ал азыр келди, бар. Анан сертификат Бишкектин 144 жылдыгында Кудай жалгап келди. Эң сону. Анан сертификатты көргөздүк. Анан Бакыт Төрөбаев менен отурганда да ошо мэрия ошо биз сертификация кылган органга да кат жолдоптур. Өткөнү чын эле аныкпы деп биз аны аяктан билдик. Анан ал кагазды да бизге көргөзүп, ооба чын эле булар сертификатты алыптыр деп. Бизге мындай ишенбегендей болуп, эме болуп калдык да, кичине ыңгайсыз акыбалда болуп калдым да. Аяктан биз алып келип атсак сертификат өттүк деп атсак, аны кайра текшерип. Анысы ал, анан мына сертификатыбыз баарысы бар. Анан баягы мэрия дизельный автобустар болбойт, экологически чистый газ менен болот дейт. Анан бизде дизельный автобус болгондо дизелди баягы эң эле бул эме коопсуздук жагы, газга караганда коопсуздук транспорт болот. Анан баягы дизель десе эле биздеги түтөгөн автобустар эмес да. Бул деген элдин аң сезим көнүп калган ошого. Эл аң сезим. Бул деген мисалы Евро 5 деп коет. Мында болгон эле жанакы углекислый газ чыгат. Мисалы метандыкы болсо 0,100дөн 75 болсо, дизелдики 0,176. Бир гана миллиграмм айырмасы ошол. Анан техника жагын биз жакшы билебиз. Анан тияктан Америкадан, мисалы Европадан консультация алып, ошол эле Евро 5 моторду мисалы жакында эле ошол биз салган моторду Стамбул шаары салды.
Стамбулда Отакар деген автобус чыгарган завод бар. Ошол 100 моторду алып салды. Эгер ошондой эле зыян болсо, алар салбайт эле да. Мындан 1 жыл мурун Тель-Авивке дагы ошондой эле моторду 150 мотор тартуулаган. Бул Пакар деген бул дүйнөдөгү 3-орунда турган американский концерн. Жылдык кирешеси былтыркы жылы 5 миллиард 800 миллион доллар таптыр, таза кирешеси. Анан ушундай чоң-чоң концерндер менен келишимдерибиз бар. Бул мисалы Кыргызстанда, даже Средний Азияда андай келишимдер кээ бир компанияларда жок. Себептенде мисалы силер Пакар менен кантип тил табыштыңар деп, российский бизде инженерлер бар, заводдо иштегендер бар да. Таң калып сурашат. Алар таң калат да, кантип силер ошол как вы достучались до них дейт да мындай. Себептенде алар менен бизге жооп бербей койгон дейт. Болгон эле баягы биз эмне Кыргызстан бул дүйнө соода уюмунун мүчөсү. 97-жылдан бери. Германия 95-жылдан бери. Биз толук кандуу соода уюмубуз. Ансыз келгенде Америка менен бизде соода саттык алакабыз да бар экен да. Ошонун негизинде биздин юристтер иштеп, ошентип отуруп оңой эле жеткен жокпуз бул нерсеге. Мисалы DAF менен 1 жыл 8 ай сүйлөшүп, анализ рынка кылып, мисалы 20 000 евро төлөп жана консалтингдик компанияларга кайрылып, мисалы алар иликтөө жүргүзүп алар иликтөө септене Кыргызстан десе эле, мисалы алар билбейт да. Мисалы көп эле Кыргызстан десең эле Казакстан дейт да. Кыргызстан мамлекетибиз кичинекей, анан баягы инвестиционный климат деле мисалы Европада туруп англисче Кыргызстан деп жазсаңар, тоо, таш, суу, анан митингдер эле чыгат да. Деги болду. Ошентип бизде ошентип ошо компаниялардын көңүлүн бизге буруп, алар башында бизге айткан рыногуңар кичинекей дегенде биздин ЕСтин территориясы бар. Ошо эле Россияга, ошо эле Казакстанга биз жакшы сапаттуу автобустар жасап чыга алабыз депчи. Негизичи ошол коомчулук үчүн дагы бир нерсени тактап түшүндүрүп кетеличи. Мисалы, бул аябай сонун Кыргызстан автобусту чыгаруу боюнча биз буюрса мындай пионер болуп атабыз, туурабы? Анан биз ушунун баары Кыргызстандын өзүндө жасалабы, жанагы автотетиктер Кыргызстанда куралат болду экен деп дагы кызыгып сурашкандар көп болот да. Мисалы, эл менен сүйлөшкөндөчү ошону түшүндүрүп берип өтсөңүз да, жанагы кайсы тетиктери Кыргыз башка өлкөдөн алып келип бул жактан курайсыздар, автобусту кээ бир тетиктерин жеке өзүңүздөр эле жасап курайсыздарбы? Ошол жагы кандай? Азыркы убакта дүйнөлүк автопром, биз жакшы билген Mercedes, BMW болобу. Ошолор дагы мисалы таң калат болушуңар керек. Mercedes менен BMW моторун Кытайдан жасатат да. Анан океан менен алып келип, анан ошо ZF деген компаниядан биз жана алып аткан. Ошо коробка менен мостторду алар деле алат да. Азыр баягы мисалы ZF компания менен биз 2 жылдан бери иштешип атпайбызбы? 2 жылдан бери булар жанагы эле коробканы ушундай жакшы модернизация кылып өзгөрткөн да. Мисалы 4 килограммга жеңилдетип, чуркоо эмесин өзгөртүп. Ошон үчүн баягы биз велосипед ойлоп чыкпай эле ошо керектүү детальдарды жакшы деталь ошол жактан алып атабыз да. Бирок алар аябай сапаттуу. Алар сапаттуу. Анан баягы айтып кетпедиңизби, бу жактан кандай нерселер жазылат деп. Бу жактан эң эле основной мисалы сырткы кузову. Жакшы. Сырткы кузову полный бу жактан жасалат. Биздин сварщиктер жасайт. Отургучтары мүмкүн. Отургучтары. Анан баягы жарыя болгондон кийин эле Facebook'ta баракчама мисалы 3000ден ашык киши жазды да. Жазып, менде бул нерсе бар эле, мен бул нерсени кылат элем деп. Акыркы айдан бери эле мен көп кишилер мени чакырып, мына байке мен мунусун жазып атам, мен мунусун жазып карасам кыргыз балдары эле жанагы биякта жүргөн машиналардын детальдарын жазайт экен. Анан эми биз деле жазай эле эткенбиз. Эгер автобусуңарга эметпейсиңерби, бизди тартпайсыңар деп. Анан көптөгөн жакында буюрса эме кылып атабыз да. Көптөгөн ошо пластиктерин мисалы ошо Кыргызстандан өндүрүлгөн деп. Эми максимум көп нерсени Кыргызстандан алсак, бул бизге да пайда да. Себеби налог да жок, андан арзан да болот. Анан жумуш орду мисалы жана мультипликативный эффект болуп, мисалы бөлөктөр дагы өсүп өнүгөт да. Мисалы дагы бир кызык нерсечи, буга чейин биздин коомчулуктун эсинде да Бишкек шаардык мэриясы Кытайдан көптөгөн автобустарды алды. Анан аягы сиз билесиз таштанды болуп азыр шаардын бир бурчунда жатат, туурабы? Анан дээрлик алардын көпчүлүгү мындай мурда колдонулган, анан эксплуатациялык мөөнөтү аяктап калган автобустар болчу да, сапаты начар. Анан чыны менен эле ар бир жаранда азыр бизде маекти угуп аткан замандаштарыбызда деле бир ой пайда болду болуш керек. Эмне үчүн биз өзүбүздүн ата мекендик өндүрүштү колдой албайбыз депчи?
Эмне үчүн колдой албайбыз? Биз өзүбүздөн автобуска түшсөк, өзүбүздүн кийимибизди кийип, өзүбүздүн тамагыбызды ичсек деген мындай нерсе да, мунун баардыгычы. Сурайын дегеним, ушул автобустардын мисалы бир мисалы Белес, анан заводдун аталышы анан Үмүт деп коюп турсуздар да, эмне менен байланыштырып ушул атты койдуңуздар? Ушул нерсени эч ким сураган нерсе. Белес деп бул баягы 2012-жылы компания түптөлгөн. Анан компанияны түптөп атканда баягы англисче, орусча аттар болгон да. Анан ошондо баягы үмүт кылганбыз, ушу Кыргызстандын атын жайылталы депчи. Ар бир нерсе бир жакшы тилек ой менен башталган. Анан ошентип Кудайга шүгүр 10 жыл өттү. 29-ында жана интернетке чыгып кеткен, ошондо 31 январь Белестин 10 жылдыгы болчу да. 10 жылда биз Кудайга шүгүр баягы башында койгон тилек максатыбызга жетип, акырында бирок мындай бекем туруп келдик. Бекем туруп келдик да, мисалы. Акыртына туруп келип туруп, анан алгачкы автобусту жарыяладык. Анан бул автобустун баягы маркасы Белес болгондо, Toyota сыяктуу эле Белес бул эмеси маркасы. Үмүт деген бул модели. Бул башында мисалы Toyota Camry, Toyota RAV жана башка деп бөлүнүп кетет, ошол сыяктуу. Ошол сыяктуу Үмүт. Эмнеге Үмүт деп койдук? Баягы 2019-жылы биз бул ишти баштаганбыз да. Анан 2019-жылы мо Бишкекке өзүбүз жасап автобустарды, аны өзүбүз чыгаралык деп. Ал кезде аталышы болсо Citybus 12 деп деген аталыш болчу да. Белес Citybus 12 кыскартылган СБ деп 12. 12 бул 12 метр деп узундугу, эске алынса керек. 12 метр. Анан ковид болуп калды. Анан баягы инженерлер бияка келе албай калды. Биздин ойлогон ой максатыбыз буюрса автопром бул ар бир өлкөнүн бул локомотиви да. Туура. Анан буюрса Кыргызстанда жакшылык болот экен, өнүгөт экенбиз деген ой менен ушундай болуп эметип келатканбыз. Анан 2019-жыл болду. Анан кийин 2020-жыл болду. Анан 2020-жыл мына ушу площадьта баягы событиялар болуп кетти да, баягы эсебинде ар бир чоң иш болуп атканда эл мамлекетте бир тынчтык болуш керек да. Ооба. Инвестиция келиш үчүн да биз сырттан баягы бир финансовый банк менен сүйлөшкөнбүз. Ал банк болсо ошо аз пайыз менен бизге насыя бермек да. Анан аларга полго документтин баарын өткөрүп, мындай эме болуп атканбыз да. Анан жанагындай событиялар болду. Анан жаш Баткендик Үмүтбек деген жигитибиз каза болуп калды да. Анан ошондон баягы эми качанкыга чейин мындай карасаң митингдер болуп атпайбы. Баягы биз үмүт байлайлы деп эл оңолсун, эл баарыбыз эле мен мисалы канча 40-ка чыктым, 40-ка чейин мисалы канча ызы чуу, канча митинг мисалы. Анан карасаң баягы көп эле жаш балдарыбыз жабыркап калып атпайбы. Анан Үмүттүн дагы эмеси бул баланын баягы ата-энеси келип кетти го. Жанагындай машиналарды жасайт экен. Бала кезде да ушундай болчумун да. Анан эми кызыгып мындай конструкторлук деп коебу, ошого кызыкчу турбайбы ал жигит анда? Ал жигит ошого кызыкчу экен, анан эми баягы өзү өтүп кетти. Кайтып өзүң өтсөң да атың калсын деп анан. Эң сонун экен, аябай Үмүт деген атты бергенбиз да. Аябай жакшы ат коюп турсуңуздар. Анан бул автобустардычы азыр эми мындай буюрса биздин рынокто сатылып калат деп мындай жакшы үмүт кылып туралыкчы. Анан мен угуп калдым, башка коңшу өлкөлөргө дагы мындай суроо талаптар болуп атыптыр депчи. Биз эгер биз өзүбүздүн өндүрүштү колдой албай атсак, анан сырттан башкалар сатып кетип атса, мындай бизге бир четинде намыска тие турган дагы көрүнүш болуп калбайбы? Кандай болот? Бул эми баягы конкуренция да. Конкуренция бияктан эми эч ким эчтеке кыла албайт да. Мисалы өткөндө мэрлер менен жолукканда, Оштун мэри айтканда, бизде бул жылда бюджетте акча каралган эмес, кийинки жылга биз карап көрөлү деп. Анан жакында эле ошо уктук, Өзбекстандан 50-60 автобус алып атат депчи. Анан баягы өзбекстанский, кыргызско-өзбекский фонд деп ачылыптыр, 200 миллион деп. Анан бир 200 миллиондун 2 миллионун Кыргызстанга салса керек, бирок алар баягы саясатын карабайсызбы, жүрүп аткан
жөн эле акча бербей мисалы автобустарын бизге баягы алдырып атат да, автобустарын алып атабыз. Эми баягы мамлекеттин деле азыр баягы эме болуп атпайбы, мындай өзүнүн каражатын алгандай мисалы мүмкүнчүлүктөрү болбой эсептенде, мисалы бюджеттин башка жыртыктары көп деген сыяктуучу. Ооба. Анан биздин бир болгон баягы артыкчылыгыбыз мисалы азыр акыркы Россия менен Украинанын ортосунда болгон кырдаалдан улам көптөгөн компаниялар Россия менен Беларусиядан чыгып кетти да, европейский көп концерндер. Анан ошолор менен баягы биз буга чейин баягы байланышта болчубуз да. Алар биз менен байланышып атат да, баягы Кыргызстанды. Биз силердин өкүлчүлүк болуп берели деп биз аларга сунуш кылып атабыз да. Анан алардын каршылыгы жок. Анан болгон эң сапаттуу тетиктер бизде калып атат да. Мисалы аяктан биз Россиядан автобус чыгарган заводдор менен сүйлөшүп турабыз да. Алар айтат да, эми Кытайдын комплектующийлери, детальдары европейскийдей болбойт дейт да. Мисалы аларга автобустар 1 000 000 километр жүргөндөй керек да, мисалы Россиянын шаарларыначы. Бизге болсо жанагындай 3-чү сорт автобустар келип калып эле, анан 5 жылга жетпей эле жарабай калып атпайбы. Ошон үчүн азыр бизде жакшы бир преимущество болуп атат. Болгону ажабыз келип 10 автобусту дегенде биз аябай сүйүнүп, буюрса 10 автобусту могу эмеге чейин жасай калсак, апрель-майга чейин жасай калсак, анан күн ысыкта элдер текшерип, ысыкта кандай жүрөт, муздакта кандай жүрөт, эметип алсак, анан күзүндө жанагындай кылып. Азыр даяр да бир 10 автобус? 10 автобус даяр эмес да. Себептен азыр биз мисалы 10 автобуска каражат керек. Мисалы ал автобустарды бул мындай да, бул автобустун разработкасына эле мисалы миллиондогон долларлар кетти да. Жөн электричествосунун разработкасы эле мисалы 850 000 евро да. Андан сырткары безопасностьтары булардын баарын. Булардын баардыгы насыя менен иштелип атат да, э? Жок, насыя эмес, бул Азат Исакуновдун баягы салган каражаты да. Бул ишкечи, бул ишти колдоп, бул иштемет экен. Бул мындай нерсе колдоого алыныш керек го. Анан мындай карасаң баягы баардык жагы эле жакшы болуп турбайбы. Мисалы эчтеке сураган жокпуз, завод салганга жер сураган жокпуз, же болбосо бизге арзан мындай бергиле деген жокпуз. Анан автобустун баасы кымбат болгон себеби жанагы деп атабызбы, сапаттуу тетиктер менен. Анан эми Кытай менен биз конкурент боло албайбыз. Антип Кытайдын баасын силерге өзүбүз минуска кетип эле бербесек, андай бере албайбыз. Анча мынча ылдыйлаталы, болгонча налог жагынан кичине жардам бергиле. Бирок бул маселе азырындай абада калкып турган экен да, чечилбей аткан экен, э? Азыр чечилбей себептенде баягы мэрия белгилеп атпайбы, кымбат депчи. Кымбат болгондо жанагы ЭБР менен АБР сырткы финансированиядан эле автобустарды алабыз дегенди кылат. Алардын шарты болсо жанагы экен да. 3 жылдан кем эмес иштеп эме болуш керек депчи. Анан биз эми азыр болгон эле баягы интернетте колдонуучулар күндө эле жазат, баягы качан чыгат, качан көчөдөн көрөбүз деп. Көчөдөн жолукканда кээ бир кишилерге да таанымал болуп калыптырмын, учурашып эле байки автобустар эмне болду, качан чыгат, качан шаардын ичинен көрөбүз деп элечи. Анан эми эмне кылабыз эми Сиз мисалы президентке түз андан кийин мүмкүн расмий бир кат жазып кайрылып көрдүңүздөрбү? Макул, министрлер кабинетинен орун басары менен Төрөбаев мырза менен жолугуп. Жок, Акылбек Жапаров менен да жолуктук. Мындай так жооп жок бирок. Ошо так жооп болбойт атат. Ошол себептен баягы биз ойлоп атканбыз да, бизде жана колдонуучулардын көбү эле баягы бизге жазып, анан жанагынтип көчөдөн жолукканда силер белес эме кылбайсыңар дейт да, акцияга чыгарбайсыңарбы дейт. Мисалы акция чыгаргыла, анан акцияңарды эл алсын дейт да. Ошо менен өзүңөр автобус жасагыла да, анан мэрияга тартуулагыла деп. Ошол нерсени да биз акыркы убакытта ошол нерсени да ойлонуп калдык да. Жанагы посттон кийинчи баягы азыр мэрия силерди алган күндө эле эртең эмнеге силер кымбат саттыңар кылып, мындай жоопкерчиликке тартып каласыңар дегенде, ал ошондой болбош үчүн мисалы жанагындай акцияларды чыгарып, акцияларды элге таркатып, мисалы эсептеп көрсөк 5 000 сомдон кылып бери 300 000дей акция чыгарсак 100 автобус жасагандай акча топтойт экенбиз да. 300 000ди чыгат. 300 000 эле киши мисалы бизди колдоп койсо Кыргызстанда
мисалы эми бирок кандай ошо 300 миң колдоп кетет деген үмүт барбы? билбейм да аны. Ошо да ал жагы да эч ким билбейт. Мисалы эми ар кандай болгон эле акция чыгарып, ошол акция мисалы жанагындай сертификациядан өткөнбүз, жанагындай чоң дүйнөгө атак чыккан концерндер менен келишимдерибиз бар. Андай келишим мисалы эч бир башка өлкөлөрдө да жок. Деген ушундай ишенич менен ушул ишибиз жүрүп кетет, ушул ишибиз өнүгүп кетет. Жана электробустар боюнча, андан башка да көптөгөн электромобилдер боюнча жок деген пландар бар. Эми ошол нерсе менен буюрса мунун баардыгычы мисалы биринчи автобустар чыкса, анан электромобилдер, андан кийин ушинтип мындай бир өйдө көздөй өнүгүү кадамдар тепкич менен сонун пландар бар экен да, туурабы? Бул пландар сонун. Ошо пландарды мен кышында эле айтып келгем да. Ушундай болот, биз Кыргызстанда эң алгачкы автопром болуп атабыз. Буга чейин Кыргызстанда жана Винкод дегенде болгон эмес экен. Ошол себептен Кыргызстанда автопромго бирөө машина чыгарам деп келсе дагы чыгара албаптыр депчи. Ошон үчүн баягы жакында эле мисалы бир чоң дүйнөгө атак чыккан бир Кытай компаниясы менен биз жолугушуу болдук да. Ошо алар ошо биздин проект менен мындай кызыктар экен да. Анан болгон эле ушу баягы орустар жана европейцтер бизди куттуктагандай, Кыргызстан силер азаматсыңар, кыска убакыттын ичинде өзүңөрдүн брендиңерди түптөп алдыңар. Бул белес мисалы бул кыргызстандык болуп атпайбы, мындай биргеликте эмес да. Бөлөк бир концерттер менен бир саясатты өз алдынча мисалы өткөндө деле ажообуз келип кеткенде биз айтканбыз да, ушундай 10% пайда эле көрөлүк ушундан. 15%, 20% көрсөк жакшы. Заводда өсүп, өнүгүп башка проектлерге. Анан мамлекетке мисалы 10 болсо деле бизге биз жакшы сапаттуу автобустар жасап беребиз деп айтканбыз да. Бирок чындыгында президент ошо барганда баарыбыз сүйүнгөнбүз, бир чети таң калганбыз, көбү биле эле, анан кийин жарыя жакшы кетти эле андачы. Анан чыны менен эле андан бери 4-5 айга кадам таштадык. Бул иш жылбай аткандыгы өкүндүрөт. Биз андай эме болду да. 2 февралда Россияга сертификацияга жибермекпиз. Ага чейин биз документтердин баарын өткөрүп коюп, анан биз сертификат алып келгенден кийин март-апрелде анан элдин баарын чакырып, атайын бир шоу кылып презентация кылалы дегенбиз. Өзүбүздүн жанагындай европалык, америкалык өнөктөштөрдү чакырып келипчи. Анан тилекке каршы жанагындай катардагы эле бир жараны эме иштеген бизде рабочий интернетке чыгарып жиберип, ошо менен жанагындай ызычуу болуп кетти да. Анан жана президент келип кеткенде деле эми президенттин ою максаты колдоду, жакшы болду. Болгон эле мэрия тарапы же андан кийинкилер сертификаты жок. Эртеңки күнү алып кырсыктап калса ким жооп берет деп. Анан мейли деп анан сертификатты күттүк. Анан сертификатыбыз келди. Ушундай болуп атат да. Биз жаңы компания болгонго биз эч кимди мындай күнөөлөбөйбүз, болгон жаңы компания болгонго. Азыр эмичи сиз биз мисалы президентке кандай кайрылуу жолдогуңуз келет? Жеке өзүңүз мисалы азыр мүмкүн бизди угуп калат же социалдык түйүн аркылуу жеткиришет. Эмне деп кайрылат элеңиз? Эми азыр президентке кайрылып кетерим, эми ушул автобусту мисалы алгантат да, мисалы мэрия. Ошон болгону эми кымбатыраак болсо да ошо бизден алып койсо, мисалы өкүм берсе, буйрук берсе дегендей. Биякта канча жумуш орду түзүлөт. Мисалы бюджетке эгер жана Россиянын рыногуна, Казакстандын рыногуна чыкса канча миллиарддаган сомдор түшөт. Ансыз келгенсе азыр жанагындай Украина менен Россиянын ортосунда болгон кырдаалга байланыштуу көптөгөн компаниялар чыгып атат. Машина жасаган заводдор чыгып атат да. Ошол заводдорду мисалы Кыргызстанга тарткандай бир мүмкүнчүлүк болот эле да. Себептен бул автопром эми бул ар бир мамлекеттин бул локомотив болуп келген. Кореянын көтөрүлгөнү, Япониянын көтөрүлгөнү, Германиянын көтөрүлгөнү бул автопром болгон да. Бул көптөгөн жумуш орду менен элдерди камсыз кылып. Бул кыска убакыттын ичинде да. Мисалы мен кышындагы кылган прогноздор азыр мындай ишке ашып келди да. Мисалы чоң кытайлык компания келип кызыктар экенин билгизип атат да. Эми азыр ал компания менен чогуу кылсак болбой эле ал компаниянын дагы ою менен биз эсептешиш керек болуп атат. Азыр эми президенттин, өкмөттүн бизге колдоосу керек. Жакын арада эгер 5 автобусту жасап,
Андан кийин мисалы 100 автобус жасап алсак, бул жакынкы убакыттын ичинде көптөгөн мындай ийгиликтерге биз жетмекпиз да. Биздин компания эртеңки күнү эле мисалы жанагындай ЭБР, АБРдин долбоорлоруна катыша алмак. Анан болгон жана эң сапаттуу тетиктер менен жасап атабыз да. Бизде ийгилик каалайбыз анда буюрса.